абдазиз ушунчалык сонун сөз айткан экен садака боюнча ассалату намаз жолдун жарымына жеткирет беитин жолу боло турган болсо ошо бейиштин жолунун жарымына жеткирет деп айтып ататал эми ораза болсо бейиштин эшигинин алдына чейин жеткирет тудхилука алейхи. эми садака болсо ошол үйдү бейиштин ішіне киргизип жиберет деп дайыма намазға бекен бололу орозого бекен бололу анан садақа. ошон үчүн биздин ата орозо дайыма байлыгы жетсе дагы жетпесе дагы берип келген бирок сөз түрдө мечиттин кутучасына түссін деген талап жоқ бір жерде ханафи масхабча Болғаны болып түшет, имамдар молдакелер таратып молдакелер бар Ә, айт намазга калаардай эсептетип баягы өзүнүн ә, комиссияларынын негізінде калганын айт намаз айына түшөр менен да алып алып жана мұқтаж ә, адамдарды чакыртып алып ошол жерден тарап таратып беріп жібереді бұл да ең жақсы ошондуктан эч кандай сөз кылбай эле кыжалат өзіңіз эле апарып чогултуп алып барып эле бейбечар адамдардын адресин дарегин таап алып барып берип койгонуңуз жакшы баягы кээде ушундай болуп божомолдоп эле сыртынан а мынча акча түштү болуш керек деп жамандап орозо тутканыбыз кайсы ушактаганыбыз кайсы болуп кетет да кээде мисалы бишкек шаарынын ичинде бир миллион адам боло турган болсо ар бири отуз беш сомдон бере турган болсо отуз миллион сом түшөт экен демек көп түшөт турбайбы ошону мейли дагы он алып салалы а жыйырма миллион түшүп атпайбы бул деп ушундай негизи негизи туура эмес бунун ичинде ар кандай орозо кармаганы бар кармаганы бар кармабагандары бар намаз окуганы бар окубаганы бар дегендей ошондуктан эң жакшысы жакшы күмөн саноону да үйрөнүш керекдейт го күнөөлөрдүн баары деген жок кээ бир бөлүктөрү бар ошол дагы күнөө деп ошондуктан жакшы күмөн кылсак сооп алабыз жаман күнөө санай берсек э күнөөгө табат экенбиз күнөө таап алабыз ошон үчүн кадыр түн күндөр өзгөчө миң эсеге көбөйгөн күнөөлөрдү алып албайлы ошондуктан дайыма жақсы күмөн кылып жакшы нерселерди ниет қылып дайыма бір нәрсемен менен алектенгенге адат алады анткени пайгамбар пайғамбар алейхи саламдын хадиси бар алла таала алты санаман бош жатқан пендесін жаман көрөт деп ошон үчүн ар ким жөнүндө ойлонгонго жаман күмөн санаганга жаман сөз сүйлөгөнгө убакыт кимдердики болот көбүнчө жамбаштап жатып алып чай ичип жаткан май тамандардын колунан келе турган нерселер бул ошон дайыма иш менен илим менен билим менен өнөр менен кесип менен ар нерсе менен алектенебиз натыйжаны кудайга таштайбыз жалгыз алла тааланын ыраазыүчүн деп эмгектенейин деп алдыга эмне кылат экенбиз умтулат экенбиз